Урматтуу көрүүчүлөр, мына Кара Суу базарындагы товарларды чагылдырууну биз улантып атабыз. Бул видеодо буюрса сиздерге мына ушул телевизорлорду чыгарабыз. «Телевизор тарт, телевизор тарт, сураныч, телевизор тарт» деген комментарийлер бизге вообще көп болду. Мен ойлойм, баарыңыздарга эле кызыктуу бир сонун видео болот болуш керек деп. Андыктан, урматтуу көрүүчүлөр, бул видеону сөзсүз түрдө акырына чейин көрүңүздөр. Азыр биз сиздерге мына Кара Суу базарындагы, Оомат базарында эң арзан, жакшы сатуучу бир байкени таптык. Ошол байке бизге телевизорлорду түшүндүрүп, канчадан баалары, кандай функциялары бар, кайсыл жактан, фирмалары кандай, мына ошол боюнча айтып бермекчи. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, байке, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Атыңыз ким сиздин? Эргешбай. Эргешбай байке, биздин көрүүчүлөр өзгөчө көрүүчүлөр, сонун кылып, так жакшы маалымат бересиз, а? Болду да, кудай кааласа. Сиздин телевизорлоруңузду бааларын угуп, биздин көрүүчүлөр сүйүнүп сүйүнүп келип, сизден соода кыла тургандай болсун, а? Болду, доставкабыз бар. Анан катуураак сүйлөйсүз, а? Болду. Кайсы телевизордон баштайлы? TCLдан баштайлык. TCL. Биринчи 55 размерден. Так, бул 55 размер экен, TCL. TCL 4K. TCL бренд, а? Бренд, фирменный. Булар YouTube бар, Android система 2022. Памяттары бар. Памяти канча? Память 9 болот. Бул памяти эмнеге жооп берет? WhatsApp или программа көчүрсөңүз болот. Алсаңыз, TikTok көчүрсөңүз болот. Эми Android система телефон чоң болуп калды да булар. Мына пульттар эмне болот, мына чоң. Так. Баасы канча? Баасы 38 000 сом кылып беребиз. 55 фирменный. Түшүп бересиздер, а? Келсе түшүп беребиз. Видеонун башында сразу баягы сурап коеюн. Доставка жактары кандай, барбы? Доставка кылып беребиз Кыргызстан үчүн. Любой жака. Региондордон чалып эле отуруп, үйдөн чыкпай эле заказ кылса. Барып установка кылып беребиз ана кылса. Установканы алыс жактагыларга кандай кыласыздар? Жок, Ошка кылып беребиз. Кара Суу, Ош шаарында. Эми мына LG'imiz бар, оригинал десеңиздер, мына. 2022 новый модель. Пульттары мындай болот, мына Magic пульт. Мындай кылсаңыз мишка болот, мына көрсөңүз болот. Пультке сүйлөп койсоңуз, погода өч десеңиз өчөт. Звуктар иштейт, Алисасы бар ичинде. Жок, ушул пульт жакшы экен, а, мындай. Пульт зордон. Басып отурбайт экенсиң, а, жөн эле мышкада кыймылдатып, э? Чик чик. Алар туруп, окей, басып коесуз. Көрүнүп атабы? Мен мисалы мындай мындай кылсам эле уже кыймылдайт экен. Вообще сонун экен. Кана YouTube? YouTube'га киресиздер да. YouTube'га кирип аз настройка кылыш керек азыр. Анан кийин мынактан жазасыздар, поиск кана чыкпады го. Азыр интернет уланбаган да мынга. Мындай кылып туруп экен. Сүйлөсөңүз, зайди YouTube десеңиз, YouTube'га кирет мына голосовой. LG оригинал корейский. Сборка Индонезия. Мына пульттары. Баасын айта кетиңиз. Муну 730 доллар кылып беребиз. Сомуга 60 000, 62 000 ошондой болуп калат. Размери канча? 55 размер. Узунасы буру 23 чыгат, мургасы сайсам ошондой чыгып калат. 50 точно эсимден чыгып калды. Высота 80 дейсизби? 80 ошондой, 72, 80 болуп калат. 72, 80, узундугу 1,20 дедиңиз. 1,23. 55 деп диаметр саналат. Бул 52 размер, буям корейский. Оригинал пульттары ушундай Magic пульт, голосовой, полный экран. 2022. Бул функциясы бар, Windows программада телефонду өткүзүп коюп туруп, телефон деген нерсени телевизорго чыгарып койсоңуз болот. Өзүнүн программасы, игралары бар. 4K, таза 4K. Android система болот, Windows. Windows күчтүүрөөк иштейт. Androidдан көрө Windows тезирээк иштейт. iPhone сыңары. 2022. 2022. Бул 2022 чыккан телевизор. 4K деп коет. Дейт. Баасын айттыкпы бунуку? Буну 54 000 кылып беребиз. 54 000 сом LG. Келсе түшүп беребиз да. Бул диагонал кандай размер? Бул 60 диагонал. Кытайда экен. Баасы канча? Муну 34 000 сом кылып беребиз. Кытайский, э? Бренд эмне деп аталат бунуку? Samsung. IPS экран, жакшы экран. IPS экран деп кандай айтылат? Буну эчтеке болбойт. Мага караң. IPS экран мыналар жидкий болот да мына. Мындай кылсаңыз, ичинде май болот. А бул IPS экран, как стекло катары. Иките экран болот мында. Ушундай жакшыбы же IPS жакшыбы? IPS жакшыраак. Будто ошо азыр конкабыз келип калган 2022ге, Вембос программа. Мындай пульттары LG менен бирдей иштейт. Голосовой, дагы мышкасы бар. Конка деген фирма. Конка фирма. Вембос только LGде болот. Мына азыр Кытай заводу сатып алган муну. 2020сын программасын, LGдики. Пульттары эми LG. О, LG пульт сынып калса, LG жазуу эмеси эле конка экен, а так LG деп койсок болот. LG десеңиз ham болот. Бул да 50 окшойт размери. Баасы? 28 000 кылып беребиз. 28 000 сом. Сиздерде бөлүп төлөө жолдору барбы? Мына кэш, мына бар, 3 айга 5%. 30 000ге чейин берет. Офиске барсаңыз, 30 000ге чейин. А телефонду алам десеңиз, без получатель 15 000ге чейин берет. Без поручатель 15 000ге чейин. А телевизор, мисалы, 35 000 сомдук болгон болсо, келип калганын төлөп, калган суммасыны 15 000ге чейин бул жактан рассрочка кылса болот экен. Хорошо, кеттик. Андан кийинки телевизор кайсысын көргөн? Чоң телевизорубуз бар. Мына YouTube, Android система. Бунун экраны IPS экран кылсам, IPS экран. Мындай кыла берет экенсиң. 2021. 2020-жылы чыккан. 21 чыккан. Баасы канча? Баасы 80 000 сом кылып беребиз муну. 80 000 сом экен, туугандар. Жакшы, кийинки телевизорду өтө берели анда. Мына корейский, 65 размер, чистый. Пульттар ошондой, Magic болот, 2022. Мындай мышкасы бар, голосовой. Мына яркийсин өзгөртүрүп койсоңуз болот, звугун өзгөртүп койсоңуз, алсаңыз, Bluetooth бар, наушник улап койсоңуз болот. Погода Бишкек. Сразу болот. Погода в Бишкек: 70% вероятности снега сегодня, с ожидаемым снегопадом 1 миллиметр. Бериңчи, ютубка издейличи. Зайди YouTube. Сразу. Переключаюсь на приложение Микрофонду YouTube. басып туруп, э? Сүйлөй бересиз, ушуну басып туруп. Өтө сонун, оригинал экен, таза. Оригинал. Сиздер өзү каяктан алдырасыздар, бул каяктан келет? Дубайдан келет. Дубайдан? Бишкектен. Кыргычтар мына. Алсаң, азыр кичине төнүп калды, конкабыз, кыргыч ham бар да. Булар кыргыч Samsung. Оригинал, э, бул да? Бул китайский. Арзаныраак баасы. Булар YouTube, Android, Android 11 болот, акыркы версиясы менен. Алсаңыз, маркасы бар, телефонду өткөзүп көрсөңүз болот, hamma функциясы бар. Баасын айта кетиңиз. Муну баасы 14 000 сом кылып беребиз. 2022 бу. Ал ана буякта Ясинибиз бар, 43. Буям 2022, голосовой менен. Буларды голосовой сүйлөсөңүз, буям топ берет. Буларды 16 500 сом кылып беребиз муну. Муну эми YouTube, Android, hamma yoq бар. Буякта LG бар, корейский. Сборка Индонезия. Пульттары Magic пульту бар, простой пульту бар. Ikkita model bo'ladi da. Bu простой modeli 4K 2022. Buni 37 000 so'm qilib beramiz buni. Бул оригинал. Оригинал, тозасы, мына көрсөтсө, мына клеткасы ham yo'q da, 4K. Wembos программа. Bu yoqda TCLimiz bor. 43. Bu ham Android sistema. Buni 27 000 so'm qilib beramiz. Bu yoqda Wi-Fi TV 43imiz bor. 45 deb yozib qo'yadi, 43 chiqadi bu. Bularni 13 000 so'm qilib beramiz, cho'nglik. Өзү самый телевизордо ходовой размер 43, 43 bo'ladi. Канча дедиңиз баасыны? 13 000 so'm qilib 13 beramiz. миң сом. Бул да кытайдык экен да? Тоже. YouTube'u bor. Wi-Fi TV. Только память yo'q bularning. Түшүнүктүү. Андан кийинки конкаңыз. Konka eng hozir 32 eng kuchlisi shu bo'lyapti hozir, pultlarni ko'rsataymi? Pultlari ham ikkita bo'ladi bunday. Wembos programma ko'rsangiz. Mana LG, mana shu konkani 32si. Bunday qilsangiz, mishkasi bor, suylasangiz topadi. Magic pult. Bir pulti 4000 so'm turadi mana. Bir pultni 200 so'mga olsangiz bo'ladi. LG'diki shu zapchastlar bor. Өзү негизи пульттар кошулуп кетеби же отдельно сатып? Наборда mana pult, ikkita pult, bir televizor, shunur o'shunday bo'ladi. Ichida. Баасы общий ошондо канча? Ha, 13 500 so'm qilib berasiz. Болду. 13 500. Арзан. Ясин. Ясин 32си бар, Самсунгдар бар. Самсунгдар 8,5 миңден саттык, азыр сөнүп калды, эми келет. А булар 10 000 сомдон алып беребиз буларды. Ясин Android голосовой менен. Самсунгубуз бар, ошо 32си без интернетте 6,5 миңден баштанып, 7500 сомго чейин без интернет. А ютубу бары 8000ден баштап ошо 13 500гө чейин. Сизде, значит, мына витринада тургандардан башка дагы көп? Дагы бар, азыр төнүп калды. Түшүнүктүү. Мына коробкалар 60, 55, 50. Ставыбыз 20-контейнер, Омат, нулевой 20-контейнер. Оомат базары нулевойдо 26-. 20-контейнер. 20-контейнерге келе берет экенсиздер. Эгерде ушул байкеден, Эргешбай байкеден алабыз десеңиздер, номерине чыгарып коебуз. Инстаграм болсо Инстаграм, Тикток болсо Тиктокту да чыгарып коебуз. Көрүшкөнчө, урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбызга катталыңыздар. Алдында дагы буюрса мындай видеолорду толтура чыгарабыз сиздерге пайдалуу, жакшы видеолордон.